Мен. Мүмкүн эмес. Кетти. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Выпискасы деп койсоңуз. Чыгаргандагы биринчи, бул жугуштуу оорулар бөлүмүнөн чыккан биринчи бейтап сиз болосуз. Мындайын оорубаңыз, ден соолукта жүрүңүз, бала чаканын үзүрүн көрүңүз. Үчүнчү Эч бейтап. качан оорубаңыз. Мен сизге ден соолук тилейм, калганда. Кандайларга рахмат. Тартып коюң, мен дагы тартып коеюн. Басамын, баспайынбы? Жок, баспайсыз. Өзү биринчи жаткан эже, биринчи чыгып аткан эже. Мен айтып коеюн, мынакей выпискаңыз. Үйдө дагы карантинде болосуз деп коеюн. Майли, жакшы болуп кеттиң, э, дагы жакшы үйүңүзгө жугузбайм деп коеюн. Кана, Шол эже, кана, бул жактын немесин берсин. Кана, Шол эже. Шол эже. Общий мындай тартып коеюн. Азыр. Эй, учурашпаш керек да. Башынан өтөт. Жок, куттуктайм, куттуктайм, Шол эже. Буну кыркабыз да, азыр тарта бериңиз. Айгыр, жакшы сунушуңуз менен, э. Рахмат чоң сизге дагы, Алла ыраазы болсун. Ага, мээнетиңиз ыраазы болуңар, бала чакаңар ыраазы. Биринчи чыккан немелер. Хаммаларга рахмат. Отдельно мен өзүм врачымга рахмат, каттан катта махаббат. Биздин жалпы медайымдар, дарыгерлер, кичи медайымдар баардыгы мына бүгүн узатып, биздин жарандарды коронавирус оорусунан айыктырып, инсандардын катарына, то есть жарандардын катарына кошуп атабыз. Мындан кийин бул бейтаптар ден соолукта оорубай жүрүшүнө тилектешпиз. Браво! Бул Айдаркулова.